Бизнес — бул кирешелерди системдүү алууга багытталган өз алдынча экономикалык ишмердик. Кичи бизнес, ашыра айтпаганда, биздин мамлекетибиздин негизин түзөт. Өлкөнүн бюджетинин киреше бөлүгү орто жана кичи бизнестин субъекттери төлөгөн салыкка жараша болот. Ошону менен бирге бул бизнес келечекте жеке түзүмдөр катары ишканалар кандайдыр бир маселелер пайда болгон учурда дайыма эле мамлекеттин жардамына таяна алышпайт. Мындай көйгөй болуп, дайыма накталай каражаттардын жетишсиздиги эсептелет. Көйгөйдү чечүү насыя алуу болушу мүмкүн. Ошондуктан Оптима банк кичи жана орто бизнести насыялоонун атайын программасын иштеп чыккан. Алардын негизги артыкчылыктары болуп күрөөнүн ийкемдүү системасы, ар бир кардар үчүн жеке түзүлгөн насыя төлөөнүн ыңгайлуу схемасы жана төмөнкү пайыздык чен. Насыя улуттук валютада, ошондой эле АКШ долларында 3 айдан баштап 5 жылдык мөөнөт менен берилет. Насыя суммасы 50 доллардан баштап бир нече миллион долларга чейин жана эң башкысы, эч кандай жашыруун комиссиялар жана кошумча тарифтер жок. Насыяны ар кандай ишканалар же жеке ишке алышы мүмкүн. Оптима банк өзүнүн кардарларына акысыз консультацияны берүүгө, алардын бизнесине талдоо жүргүзүүгө жана күрөөнү баалоого даяр. Алынган каражаттарды кардар транспорт жабдууларды жана кыймылсыз мүлктү сатып алууга, жүгүртүлгөн каражаттарды толуктоого пайдаланышы мүмкүн. Эми биз дайыма берилүүчү суроолорго жооп беребиз. Күрөөсүз насыялар болобу? Биздин банк күрөөсү жок насыя бербейт, бирок кардар кыймылсыз мүлк жана жеке мүлктү күрөөгө коюп насыя алса болот. Насыя алуу үчүн кандай документтер талап кылынат? Насыя алуу үчүн кардардын паспорту, бизнеси боюнча документтери же эмгек акысы жөнүндө маалым каты, ошондой эле күрөө боюнча документтери болушу керек. Төлөө графиги кандай? Биздин банкта бир нече төлөө түрү бар. Аннуитет төлөө түрү: мында ай сайын төлөмдүн бирдей суммасы төлөнөт. Ал өзүнүн пайыздарды жана төлөөнүн негизги суммасын камтыйт. Төлөөнүн ийкемдүү графиги ар бир кардар үчүн жекече белгиленет. Ийкемдүү графикте негизги карыздарды калтыруу мөөнөтү же аны жарым жартылай төлөө болушу мүмкүн. Региондордо банктын филиалдары барбы? Биздин банк бүтүндөй Кыргызстан боюнча кеңири филиалдык тармакка ээ. Кичи бизнес жаңы жумушчу орундарын түзөт жана инновациялык өнүгүүгө жардам берет. Ошондуктан ал экономиканын маанилүү сектору. Оптима банк: кичи жана орто бизнес үчүн насыялар.